Ассаламу алейкум, ардактуу, кадырлуу замандаштар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Ош реклама» YouTube каналы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге Оштун так центринде орун алган, жайгашкан, Корона аталышындагы элитный домдон сатыла турган, ремонту шикарный болгон эки бөлмөлүү батирди тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге мына ушул сатыла турган эки бөлмөлүү батирге келүү жолун, тактап айтканда, адресин түшүндүрүп берейин. Азыркы учурда мен Келечекте турам. Бул жак төрт көчө, бул болсо жаңы мост, Алишер Наваи көчөсү, бул жак болсо Масалиева көчөсү. Коронадан домду эми өзүңүздөр билесиздер, таап билесиздер. Бул жакта болсо менин бет маңдайымда Сери аталышындагы көп кабаттуу элитный дом түшкөн. Корона элитный дом мына ушул домдун эле бет маңдайында жайгашкан. Кана, анда эмесе ушул домдун алдына, дворуна бара бериңиздер, ошол жактан дагы сиздерге толук маалымат беребиз. Мынакей, достор, жанагы Корона домдун, Корона аталышындагы элитный домдун алдына дагы келип калдык. Бул жакта өзүнүн воротасы бар, өзүнүн охранасы бар, ушул жактан кире бересиздер. Бул жагы болсо парковочный место болуп калат. Парковочный местосы негизи кеңири эле деп айтсак болот экен. Бул жактарга кеңири машинаңыздарды токтотуп кое бересиздер. Дагы бир маалымат бере кетели. Бул Корона аталышындагы элитный домдун эң башында, өзүңүздөр билесиздер, Панорама аталышындагы кафе бар. Ошол кафе бир ай болуптур жабылганына. Андыктан ушуну дагы эске алыңыздар: Панорама кафеси жабылган болду, ачылбайт экен. Дагы бир маалымат бере кетели: бул ушул Корона аталышындагы элитный домдун алдындагы парковочный местосы бир аз тар болгонуна байланыштуу, кудай буюрса, жакында кеңейтилет экен, парковочный местосы кеңири болуп калат экен. Азыр көрүп атасыздар, бир аз тар экен, ушуну дагы эске алыңыздар. Негизи бул Корона дом 15 кабаттан турат, ал эми сатыла турган жанагы эки бөлмөлүү батир 15 кабаттуу домдун 10-кабатында жайгашкан. Андыктан сиздер мына ушул жалгыз подъездине киресиздер дагы, лифт аркылуу 10-кабатына көтөрүлөсүздөр. Кана, жүрүңүздөр, сиздерге сатыла турган батирди көргөзүп берейин. Мынакей, достор, жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү батирдин алдына дагы келип калдык. Азыркы учурда биз подъездинде турабыз. Подъездин өзүңүздөр билесиздер, бул жак элитный домдордун подъезддери кеңири болот. Өзүңүздөр дагы көрүп атасыздар, кеңири, таптаза, сонун экен. Негизинен эле подъездине сөз жок. Бул жак болсо коридор болуп калат. Лестницадан чыгып, ушул жака келе бересиздер, 10-кабатка көтөрүлө бересиздер. Кааласаңыздар, сиздер сатыла турган батирге мына ушул эки лифт аркылуу чыксаңыздар болот, эки лифт кызматта. Коридорун көрүп атасыздар, кеңири кенен экен, жапжарык болуп, сонун болуп турат. Ал эми сатыла турган эки бөлмөлүү батир болсо мына ушул тарапта жайгашкан. Азыр сиздерге бүт баардыгын тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, маалыматын алып берем. Ушул батирдин ээси менин жанымда. Кандайсыз, эже? Жакшысыздарбы? Жакшы келип алдыңарбы? Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Сатыкка койдуңуздар үйдү? Ооба, үйдү ремонт кылып, сатыкка койдук. ПСО алган элек өзү. Жакшы. Азыр эми өзүбүздүн дизайнде эме кылып, ремонт кылып койдук да. Свежий ремонт экен да? Ооба, ремонт свежий. Өтө сонун. Алгач эшигинен баштайлы. Жакшы брондолгон бекем темир эшик коюлган. Ооба, буну Россиядан заказ кылып. Атайын, а? Ооба. Мындай тартып ачып көргөндө эле билинип атат, оор болуп, оор эшик болсо сапаттуу болот. Жакшы. Эки бөлмөлүү батир экен, свежий ремонт. Жалпы аянты канча болуп калат, эжеке? Неме, техпаспортто жазылган 84 метр квадрат. Кең экен да. Ооба, коридорлору узун. 84 квадрат метр экен. Коридорунан эле билинип турат, киргениңиздерде эле кенен болуп турат, бир өзүнчө бир площадка экен, футбол ойной турган площадка экен. Киргениңиздерде эле бул жагы автоматы дагы бар экен, потолоктору натяжной экен, лампа, люстра бүт баардыгы коюлган. Асты ламинат экен, а? Ооба, пол ламинат. Жакшы. Ламинаттын дагы жакшынасынан алып ремонт кылганбыз. Жакшысынан койгонсуз ламинат да? Ооба, жакшынасынан койгон. Жакшы. Бул жагы болсо санузел болуп калат. Киргениңиздерде эле өзүңүздөр көрүп атасыздар, жаркырап, сонун болуп турат. Дубалдары, полу, бүт баардыгы жакшы дизайндагы кафелдер, потологу натяжной, лампа коюлган. Киргениңиздерде эле ванна, аристон, унитаз, вытяжка, бүт баардыгы бар. Оң тарапта болсо раковина, күзгү, жана ошондой эле бул жагында сушилкасы дагы бар экен, отоплениясы дагы бар экен. Негизи айтканда, бүт баардык шарттары бар экен, кирип эле жашай бересиздер. Өтө сонун батир экен. Бул жактан түз кире турган болсок, кандай болуп калат? Бул жагы дагы коридор. Кете берет экен да. Эки комнатага кире турган. Кухнясы дагы чоң. Жакшы. Айта кетчү сөз, бул эки бөлмөлүү батирдин бүт баардык эшиктери бирдей болуп турат, ак түстөгү жакшы дизайндагы эшиктер экен. Бул жак кухнясыныкы, терезеси дагы бар экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Асты ламинат, дубалдарын көрүп атасыздар, супер моющий обой экен. Кеңири экен э кухня. Ооба, кухнясы чоң. Мына неме дагы. Заказ менен ушул жерге коюлуп. Кухонный эмеректер. Ооба, кухня. Жакшы, өтө сонун болуп турат, жаркырап. Баягы жеңелердин офиси өтө сонун экен, жакшы. Бул жакта кухонный эмеректерди айтып атат, жаңы эле коюлган, өзүнүн размеринде экен. Баардыгынын өзүнүн орундуктары бар экен, а? Стиралка, газ печка, раковина, вытяжка. Жакшы, өтө сонун. Эжекем, бул азыр үйдө холодильник, ушундай стол, стулдар турат. Булар калабы, кетеби? Кандай Мына кыласыздар? стиральный менен эле холодильник, анан столдор кетет. Мына вытяжка, кухня, кухонный дагы вытяжка менен газ плита калат, экөө тең жаңы. Жакшы. Эми өзүңүздөр сүйлөшүп алат экенсиздер, а? Ооба, баасын чечип алабыз. Жакшы. Мага өзүңүздөр сүйлөшүп алат экенсиздер. Жакшы. Кухняны көрдүңүздөр, өтө кеңири, кенен экен. Жеңелердин экинчи офиси. Бул жак болсо спальня экен, а? Ооба, бул жак спальня. Жалпы аянтын канча дедиңиз? 84 метр квадрат. 84 квадрат метр, жакшы. Потолоктору натяжной экен, люстра коюлган. Бул жакты айнек терезелерин көрүп атасыздар. Узун, чоң экен. Ачсаңыздар эле жанагы Келечек базары, Пекин соода борбору, жаңы мост көрүнөт бүт баардыгы. Жакшы. Бул спальный шкафтар кандай болуп калат, эже? Калабы, кетеби? Келишим баада, эми клиентке карап келишим баада кылып, калтыр десе калтырабыз. Алып кет десе алып кетесиздер. Десе алып кетебиз. Жакшы. Өтө сонун. А бул жак болсо конок бөлмөсү экен, а? Ооба, бияк конок бөлмөсү. Жакшы, өтө сонун. Потолоктору жакты мага, оймо чиймелери бар, лампа, люстралар коюлган экен, бүт баардыгы жакшы. Конок бөлмөсү кеңири экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ар бир бөлмөдө отопление бар. Конокторду дагы кеңири чакыра берет экенсиздер. Эми бул жакта өзүңүздөр билесиздер, ачканыңыздар деле мына ушундай жаңы мост көрүнөт экен. Бул жакта Алайская 35, Пекин соода борбору, бүт баардыгы көрүнөт. Бул жактан Сулайман тоо дагы көрүнөт экен. Жакшы. Эжеке, бул жакта азыр элдин бүт баардыгы эле билет. Мына Корона домдун эң башыңкы кабатында Панорама деген жер бар эле, кафе. Азыр ошол иштеп атабы, иштебей атабы? Ол иштебей жатат азыр. Мындан алдын биз ремонт кыла электен алдын неме соо маалда кичине суу түшкөн экен да. Мындай фонтандан түшкөнбү суу, ушундай түшкөн экен эле. Азыр эми ол жакты бүт тегиздеп жаап салат экен го. Жабып салынат экен, а? Жакшы. Жаап, анан эшигинин алдында парковкасы дагы чоңоет. А, бул Корона домдун алдындагы парковкасы кеңейет, чоңоет, а? Ооба, чоңоет экен. Жакшы, өтө сонун анда. Чоң болот экен. Бул жагы балкон. Бул жагы балкон болуп калат, а? Балкон дагы сүйрүү формада экен, жакшы, өтө сонун. Бул пластик айнектери дагы башкача экен да, мындай чоң, узун. Ооба, булар чоң. Узун, мындай жерге чейин экен, потолокко чейин, жакшы, өтө сонун. А бул жактан карасаңыздар эле билесиздер, бул Алишер Навои көчөсү, жаңы мост, а бул жак болсо проспект Масалиева. Мына менин бет маңдайымда турган бул жанагы жаңы түшкөн Сери аталышындагы элитка дом. Эми бул жакты келечекте бүт баарыңыздар эле билесиздер. Жакшы. Документ кимдин атында, эже? Документ апамдын атында. Документинен проблема жок? Жок, проблема жок. Документи таза, эч жерге залог коюлган эмес, таптаза документ. Жакшы. Анан Ала да турган клиент каалаган жерге текшертилип алса болот. Жакшы, өтө сонун. Баардык шарттары бар, а? Суу, свет, газ, отопление? Бар жогу бар. Жакшы, өтө сонун. Анан дагы бир суроо берейин, эже. Негизи батир, үй алып атканда коңшусуна кара дейт. Бул жерде жашаганмын деп атасыз. Коңшулар кандай адамдар? Бул жерде көп деле жашабадык, эми коңшулары Жакшы эле адамдарбы? Жакшы эле, ооба, көбүн деле тааныбайм эми. Өздөрү менен өздөрү эле, а? Ооба, өзү менен өзү, шаарда негизи ошондой го. Туура. Жакшы. Эми баасын айтың, эже. Баасын канча деп атасыз? Баасыны мындай жакшы алам деген клиент чыкса, 56 кылып беребиз. 56 000 доллар. Болушу же дагы түшүрөсүздөрбү? Жок, болушу ошол. А, сразу ток этер жерин айтат экенсиз да. Өтө сонун. Баасы 56 000 доллар. Обмен жолдору барбы? Обмен жолдору бар, грузовой, легковой машиналар болсо обмен кылабыз. Машинаны берет дагы, үстүнө доплата кылат. Калганын доплата. Жакшы, өтө сонун. Баасы 56 000 доллар экен. Болуптур, эжеке, анда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар, а? Рахмат силерге дагы чоң. Мына, ардактуу замандаштар, биз сиздерге Корона элитный домдон сатыла турган эки бөлмөлүү шикарный батирди тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бердик. Кимиңиздерге ошол сатыла турган батир жаккан болсо, бул жака үй ээсинин номерин белгилеп коем, өзүңүздөр чалып сүйлөшүп, ушул батирге дагы келип көрүп, толук маалымат алсаңыздар болот. Баасы болушу 56 000 доллар. Ошол баасы болуш экен. Обмен жолдору дагы бар. Эгерде сиздерде машина, грузовой машина же жеңил машина боло турган болсо, ошол машиналарга обмен кылса болот экен. Машинаңыздарды бересиздер, үстүнө доплата кыласыздар. Колдон чыгарбаңыздар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө.